Садыр Жапаров Түрк мамлекеттери уюмунун башкы катчысы Кубанычбек Өмүралиевди кабыл алды. Мен ишенем, сиздин тажрыйбаңыз мол, кыргыз, түрк жана түрк тилдүү өлкөлөрдүн ортосундагы ынтымактын бекемделишине, мындан ары стратегиялык өнөктөш болуп, баардыгыбыз бирге иштешибизге чоң салымыңызды кошосуз деп мен терең ишенем. Бул ишеничти сиз актайсыз деп ага дагы ишенемин. Болгон күч аракетиңизди жумшаңыз, баардык өлкөлөр менен тең ата, бирдей кызыкчылыкта иш алып барганга сиз болгон күч аракетиңизди жумшаңыз. Рахмат, Садыр. Биринчиден, ушу сиздин ишенимиңизге чоң ыраазычылык билдирем. Экинчиден, ушул ишенимиңизди анан биздин элибиздикин, ушу мамлекетибизди уят кылбай, ушул биздин туубузду астыга көтөрүп, ушу сиз айткандай баардык мамлекеттердин кызыкчылыгы, түрк дүйнөсүнүн бир астыга жылганга бир тажрыйбамды, болгон күч аракетимди жумшайм. Анан эми астыда жана бүгүнкү көчөкү кабыл алган чечимдериңиздердин, мамлекет башчыларынын, ошолорду ишке ашырууга дагы болгон күч аракет жасап, анан дагы болгон жаңылыктарды киргизип, ушу түрк мамлекеттеринин аброюн, мамлекеттердин аброюн бир дүйнөлүк, эл аралык деңгээлге чыгарганга аракетибизди жасайбыз.